Караколдун кайнап аткан жагынан, туугандар, Боронбай бийдин мына көчөсү, ар жагы Соно рестораны, оң тарабын ала турган болсок, Карагат, бул жерде гостиница, ылдый жагы площадь болуп калат. Караколдун жүрөгүнөн 6 сотук жерде, туугандар. Караколдон мен бир бизнести кайнатат элем деп, инвестицияга участок издеп жүрө турган болсоңор, мына мощный вариант чыкты. Баасы да ылайыктуу, келишим баада. Өз ээси менен байланышып, келишим баада сүйлөшүп аласыздар. Үйгө чейин асфальттанган жол, бала бакча, мектеп, ошо университеттерден эч кандай көйгөй жок. Өйдө көздөй кете турган болсок, өзүңүздөр билгендей эле, лыжный базанын жолу болуп калат. Азыр 6 сотук жерде үйү дагы бар, үйүнө убактылуу жашап турсаңыздар болот. Андан сырткары 6 сотук жер курулуш жүргүзгөнгө толук кандуу. Көрсөтөлү, туугандар, легендарный бул жакта Гебзе көчөсү, центральный, ылдый жагы эле мына Тыныстанов университети, площадь болуп калат. Мына Карагат гостиница эң чоң. Ушул жерден, Гебзеден келет туруп эле Октябрьский көчөсү. Мына сатылып аткан үй ушу автоунаанын жанында, 150 метр аралыкта жайгашкан, өтө сонун геолокация. 15 метр экен, техпаспорт бар, кызыл китеп бар, документтер сразу оформление кылып берет, эч кандай көйгөй жок, туугандар. Мына эми участокду көрүп алыңыздар. Бул жагы түп түз болгон участок. Келип туруп гостиницаны сала турган болсоңуздар же болбосо, туугандар, негизи чоң чоң инвесторлор болсо, Караколдо өтө жанагы Бишкекте банялар бар го, ошо жанагы Сүмбүл деген сыяктуу, ошондой баня сала турган болсоңуздар, кардар өтө көп. Мына жанында эле домдор да, бүт эле этажкалар. Бул жак болсо Боронбай бий көчөсүн билгендер, туугандар, өтө жакшы билет. Эң негизгиси, түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар, туугандар. Ээсинин номери 705 02 85 73 номерлерине байланыша бериңиздер, туугандар. Түз ээси менен, эч кандай ортомчу жок ортодо. Каракол шаарынан мен гостиница салам, бизнес кылам деген достор менен бөлүшүп коюңуздар жана биздин эмгекти баалап, Каракол шаарында жүрөбүз, туугандар. Лайктан басканды унутпаңыздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.